Кош, кош, кош. Туугандар, ушул үйдү алгандарга ушу койду союп берем дейт үйдүн ээси. Эгерде тез арада ала турган болсо, жакынкы күндөрдө сатып жибериши мүмкүн дейт. Эгерде сатканга чейин үйүмдү алып калса, ушул койду союп берем деди. Биз Беловодскийдебиз. Беловодскийдин центрине жакын жайгашкан, таза 8 соток жер аянтында жайгашкан, банясы менен, ушул сарайы менен, анан ушул катарынан жайгашкан беш бөлмөлүү үйү менен шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баасы 48 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ушундай үйүнүн асты сплошной стяжка болгон, бул тарабында узун болгон навеси дагы бар. Эң негизгиси, тандырга нанды жаап жегенди баардыгыбыз сагынган болсо керек. Мынакей, тандырын деле куруп коюптур, туугандар. Жүрүңүздөр, сиздерге бир катар дарегин айтып өтөйүн. Негизинен ушул узун болуп салынган ушул беш бөлмөлүү үй экен. Азыркы учурда бир аз ички шарттары косметикалык ремонтторго муктаж. Азыркы учурда эч ким жашабаган үчүн азыр адрестерин айтып, ичин дагы бир катар сиздерге көрсөтөбүз. Сиздер бул дарекке келүү үчүн Беловодскийдин центри болуп калат. Центринен бир аз өткөнүңүздөрдө жолдун сол тарабында, Бишкек тараптан келатканда, центральный мечити бар Беловодскийдин. Ошо центральный мечити жанында Бишкек Петролиум заправкасы, ошонун жанынан эле бир километрдей келсеңиздер, жолдун оң тарабында жайгашкан Колхозная көчөсү, 100-дарек болуп калат, туугандар. Баасы 48 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Таза 8 соток жер аянты. Бул жерге мечит, мектеп, бала бакча баардыгы жакын жайгашкан. Ошо Беловодскийдин центрине дагы жөө бир 5-10 мүнөттө барсаңыздар болот. Бул тарабында ар воскресенье күнү боло турган базар дагы жакын жайгашкан, бир 150-200 метр аралыкта, туугандар. Ал жерден дагы продуктаны үйгө чуркап барып кылып келсеңиздер болот. Жүрүңүздөр, эми ички шартын бир катар тааныштырайлы. Бул жагында дагы өзүнчө бир навеси бар экен. Бул жагын дагы өзүңүздөргө ыңгайлуу кылып, өзүңүздөр каалагандай колдонсоңуздар болот. Бул жагында ошол жанагы айткандай эле узун болгон навеси, бул жагынан таза суусу чыгып турат. Мынакей, киришип алайынчы. Бул жагына дагы бир кенен бир 4-5 машинаны токтотсоңуздар болот экен, туугандар. Үйдүн ичин дагы бир катар көрсөтөйүн эми. Жүрүңүздөр, мынакей, үйгө киргенде эле үйдүн баардык полдору жыгачтан экен. Бир аз косметика ремонтторун жасайсыздар, болду, жашай бересиздер. Бул жагы узун болгон коридор, аркы эшиктен дагы бир чоң залга кирип кетесиздер, конок бөлмөсүнө. Кире бериш жайы коридору, бул тарабында кирме чыкма эки бөлмө, бул жагында бир чакан болгон детский бөлмөсү, туугандар. Мынакей, бул жери ошол кире бериш жайы, кирме чыкманын бул жагында телевизору турат, бул жагында ошол от жага турган меш печкасы, ушул жерден отту жагып үйдү жылытсаңыздар болот. Бул жагы спальный болуп калат. Бул жагында жалпысынан чакан болгон төрт терезенин орду бар. Терезелерин дагы бир аз алмаштырып койсоңуздар, эшик терезелерин, кудай буюрса, сонун болуп калат. Ушундай, туугандар, жалпы полдору таза жыгачтан экен. Андан ары ушул мынакей детский бөлмөсүн дагы бир сыйра көрүп коюңуздар. Мынакей, азыркы учурда эми эч ким жашабайт экен, өздөрү келип кетип эле турат экен. Анан алсаңыздар, бир аз актап сырдап, косметика ремонтторун жасап койсоңуздар, сонун болот. Мынакей, кенен болгон, узун болгон зал бөлмөсү, куда кудагыйларды ушул жерде кеңири тоссоңуздар болот. Фольганы салып туруп эле ламинат полду жаткырасыздар. Стеналарын, дубалдарын бир аз актап сырдап койсоңуздар, мощный болуп калат. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, ээсинин номери описанияда турат. Эми сыртын дагы, баняларын, сарайын дагы бир катар сиздерге көрсөтөйлү. Ушундай, туугандар, өтө сонун, Беловодскийдин центрине жакын жерден 8 сотук жер аянты. Жер аянты 8 сотук, баардык документтери так таза колдо. Анан бул жагында дагы бир бөлмөсү бар, мына, көрдүңүздөр. Андан ары бул жагында банясы, банясынын ичине баардык труба түткүчөлөрү тартылып келинген, ичинде стиральный машинкасы дагы бар, алар дагы баардыгы сиздерге калтырылат. Бул жагында толук шарты менен болгон сарайы, ичинде акырлары деле бар, үстүнө дагы бир 500дөн ашык, 1000ге жакын дагы пресс чөбү батат. Мынакей, сарайдын ичин дагы бир катар көрүп коюңуздар. Мынакей, өтө сонун акырларын жасап койгон, бир 25-30 койду кенен карасаңыздар болот. Бул жагында эми чакан болгон жашылдандыруу аянтчасы экен. Бир түп өрүгү, 3-4 түп көчөтү бар экен, кара өрүк, кайнаалы. Слива. Анан бул жагында бир түп алмасы. Ушундай, туугандар. Кааласаңыздар, бул жагына дагы бак дарактарды отургузсаңыздар болот өзүңүздөр жеш үчүн. А бул жагында дагы ушул таза суусу чыккан. Жалпысынан эки жерден таза суу чыгыптыр. Таза 8 сотук жер аянты, баасы 48 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номери описанияда турат, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Дарегин дагы бир катар айтып өтөйүн. Беловодскийдин центринан эле бир аз күнбатышты көздөй, Кара Балтаны көздөй өткөндө Беловодскийдин централдык мечити, Бишкек Петролиум заправкасы, ошодон эле сол тарапка кирсеңиздер, 1 километр кирсеңиздер, Колхозная көчөсү, 100-дарек болуп калат. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, комментарийден жазып, дос тууган группаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассалому алейкум.